Anan кийин айтышкан 2000 доллар берип, ошого келишимге келип, 2000 доллар берип 10 сотугум ушул жерге калган. Азыркы учурда менин 10 сотугумду да кошуп туруп бул аял сатып атат да. 4 сотуктан айландырып, сенин 10 сотугуң жок буякта дейт. Мен 10 сотугум кайка кетет, анда бул жерди көз регистр жөн эле чийип берген да анда мага. 9 баласы менен 8 жылдан бери үмүт конушунда там салып жашап жаткан Нурыйза Акылбекова жер сатып акча тапкандардын курмандыгы болгонун айтат. Үйү жайгашкан жерин учурунда сатып алганына карабастан, азыр бул жердин дагы бир ээси мендеген тараптар чыгып, айласы кетип турган чак. 2014-13'ün güz ayında Rayımkulov Altınbek degenden алган. Сатып алган мына могу көк китептин негизинде 9 бала менен сатып алып үчүнчүсү алып келген. Салып баштап уже кирип жашайын дегенде Шергазиева Нурилла келди, Касмалиевдин аялы. Соттун чечимин чыгарып беришти. Снос деп. Келишимге мыйзам чегинде эме келишели, тилге келели деп 2000 доллар күйөөнүн намына жазып берди. 2000 доллар берди. Макул деп эметсем азыркы учурда ал айтат 5000 доллар карыз деп. 5000 доллар карыз. Мен жерди бербейм, документ чыгарып бербейм. Булар мындай экен да. Трансформацияга кирди деп саткан 5000 доллардан. Азыр трансформацияга али кире элек экен. Азыркы учурда акимиятка барып атат, правительствага барып атат. Эмнеге бул дольщиктердики вечный эле прав болуп келиш керек? Ортосунан жерин өткөрүп бердик деп айыл өкмөткө өткөрүмүш болуп эле жер алышса, өкмөттүн жерин уурдап келе жатышат. Кайра келип бияктан которулуп элге сатса, буларга мыйзам чегинде иш каралыш керек да, жок, карапайым элге гана каралып келе жатат. Нурызадай болуп үй жайы арсар абалда калып, кыймылсыз мүлкү укугун каттоо маселеси жаралып жаткандардын саны үмүт конушунда 100'den ашат. Алгач 2005 жылы 35 гектар жер басып алынып, там курулгандан кийин трансформация болуп, турак жайга укуктары катталган. Ошондон бери 2020 жылга чейин үмүт конушу кеңейип, дагы 27 гектардай жерге үйлөр курулуп кеткен. Басылып алынган жерлердеги айрым тилкелер 2-3 жолудан сатылган. Үлүш ээлери менен там салгандардын ортосундагы талаш тартыш жер мунапсы ишке ашыруунун жобосу чыккандан кийин пайда болгонун айтышат. Президенттин чыгарган указы, жанагы жогорку кеңеште кабыл алынган токтом, өкмөттүн токтому 291 токтом жана анын 27 пункту бүгүнкү күндө бул кандай десем мыйзамсыз талаага алып келип койду да элдичи бүдөмүк. Себебине бул жерде чар жайыт болуп калды. Экиден уруштура турган кылып койду. Себеби дегенде дольщиктер эгерде бүгүнкү күнү трансформацияга берип өзүнүн укуктарын болсо кызыл китепке айландырып жана үлүш китеп көк китептерин кызыл китепке айландыра турган болсо бул адамдар жөн эле укугу жок болуп калат дагы элечи. Мына үйлөр 2006 жылы катталган үйлөр салынганда алар деле каттай албайт өзүнүн укугунчу. Себеби дегенде алардын үстүнө деле 2019, 2021 жылы жанагы жасалып келген документтердин негизинде укугун каттап дольщиктер дагы эле пайда болуп атат. Ошол эле кезде азыркы жашап жаткан тургундар менен жердин түпкү ээсибиз дегендерден тышкары дагы ортодо ошол эле жерлерди мурда сатып алганбыз деген топ пайда болду. Талаш тартыш ырба болтуруп жогорку сотко чейин жеткен жагдайлары да бар. Бул жерге чекит коюш керек. Бул жаман нерсе. Себеби дегенде бул жерден баягы эмени таап атат да, пайда табуу жолу да мындайча айткандачы. Буларды 2010 баштап, 2005 туурасын айтканда 2005 баштап 2015 жылга чейин бир 4 токтом чыккан экен. Ушул дольщиктерди которуу маселеси боюнчачы. Айылдык кеңештин жана айыл өкмөтүнүн өзүнүн токтомдору бар. Түп нускасы менен турат. Бирок ага ылайыктуу булар ошол 89 контурга бул дольщиктер кеткен эмес. Кайра эле мына бүгүнкү күнү госрегистр менен сүйлөшүп келип эле ушул жерде отурушат. Үмүт конушундагы баштапкы трансформация болгон 35 гектардан кийин кошулуп кеткен 27 гектардагы 110 үйдүн ордун талашып жаткан канча үлүшчү бар экенин так айтуу мүмкүн эмес. Азырынча укук коргоо кызматтарына кайрылып, үлүш аянтын таап берүүнү талап кылган 11 киши бар. Алардын бири Алтынбек Байгабылов. Они, получается, продали наши земли дольщиков. Ал жерде уюшкан 5-6 адам бар. Алар биздин үлүшчүлөрдүн жерин ар кимге сатып жиберишкен. Биздин мыйзамдуу жерибизди сатып жиберип, эми элди бизге каршы туруп жатышат. Биздин үлүш жерди 89 контурга жылдырган болсо, алган жерибизди таап беришсин. 89 контурдан да алган эмеспиз. Бизге үлүш жериңер жылды деп эч ким кабардаган да эмес, макулдук да сурашкан эмес.
Бул жерди жакшылап иликтесе, ошол элди ким ал жерге жайгаштырды. Кимисинде документ бар, кимиси ортомчу болуп биздин жерлерди сатып жибергени ачыкталат. Биздин колубузда ал үлүш жерге ээлик кылуу боюнча көк китеби турат. Демек биз мыйзамдуу ээлери болобуз. Мыйзамды сыйлаган адам катары мен бул ишти сот чечсин. Ошол аткарууга алынсын деп айтам. Вот мы как мы решаем, как законопослушные люди, пускай решит сот. Үмүт конушунда жерибизди басып алышты деген үлүшчүлөр жашоочуларды күнөөлөшөт. Анткени колдорунда жашыл китептери бар. Үлүш жери бар, биз сатып алганбыз, 2007 жылы сатып алганбыз. Госрегистрде зарегистрированный документтери, менчик жер, документтердин баары, купля-продажа бүт бар бар. Документтердин баары. Ивановто эңгишинен сатып алганбыз. Ошол жерде 2007 жылы. Ал жерде мошенниктер захват кылып, үйлөрү сатып ийген. Анан президенттин жарлыгы чыккандан кийин документти жөн эле берет экен деп алар дагы албай калышты. Алдап атат, булардын жери баякта, буякта деп ошо ызычу менен булар элдер документ алып калсын деп алдап атышат. Бул конуштагы жер басып алуу 2005 жылы башталып, басып алынган жерлердин саны 2020 жылга чейин аз-аздан көбөйө берген. Ушул тапта жер чырын чечүү үчүн териштирүүчү атайын комиссия да түзүлүптүр. Спорный земельный участоктор боюнча айыл өкмөтүнүн токтому менен комиссия түзүлгөн, именно по спорным депчи. Ал спорлор болсо, биринчи очередь мындай тил менен айтканда бул спорлордун баары негизи земельный кодекс боюнча сот аркылуу чечилет. Жобонун биз болсо өкмөттөн түшүп келген жобонун негизинде иш алып барабыз комиссия. Договорлорду жокко чыгарганга материал исковое заявление киргизгенбиз Аламүдүнскэй районунун сотко. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров 2022 жылдын 1 майына чейин 11 миңден ашык түтүнгө кызыл китеп берилерин, Кыргызстанда бир да мыйзамсыз үй болбошу керектигин айткан болчу. Ошол эле маалда былтыр 18 ноябрда жер маселесин чечип берүүнү өтүнүп, Бишкек шаарынын түштүк батыш көрүстөнүн жанындагы жер ынтымак конушунун тургундары өкмөт үйүнүн алдына акцияга чыккан. Алар 15 жылдан бери документин ала албай жүргөнүн айтышкан. Алар менен жолугууга чыккан президент Садыр Жапаров жер маселесин көтөрүп митинг ке чыгуунун кереги жок экенин эскертип, кимдир бирөө жер басып алса, дароо жоопкерчиликке тартыларын билдирген. Бир нерсени эскертип коёюн. Бүтүндөй жалпы кыргызстандыктарга мындан ары жер басып алгандарды дароо алып барып камап коёбуз. Андай беспредел кылыштын кереги жок. Мындан ары мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз. Кыргызстан боюнча 13 миң гектардай жер кагазда айдоо аянты деп көрсөтүлгөнү менен, чынында там салынып, конуштар пайда болуп кеткен. Алардын көбү 2005 жылы башаламандык учурунда басылып алынып, кийин ар кимге сатып жиберишкен. Бишкектин чекебелинде 50дөй мыйзамсыз жаңы конуштар пайда болгон. Жеңиш Айдаров, Азаттык, Бишкек.